кайтып атат деген ой менен эле тирүүдөй сезип эле жолго чыктым үй жака. Анан жарым жыл болуп жеткенден кийин эстеп атпайм, үйдө апам жокко депчи. Ким күтөт деп. Ардактап өмүр берген бейишим апам, аламдай ичигенен деңизим апам. Нурпресс маалымат борборунун апамаккат долбоору кайрадан сиздер менен, аны мен Наргиза Исаева алып барам. Саламатсыздарбы? Биздин бүгүнкү берүүнүн кадырман коногу маданияттын мыкты кызматкери ырчы тамада, көп кырлуу талант Байыш Момунов болмокчу. Саламатсызбы Байыш байке? Саламатсыңарбы? Биздин көрсөтүүнүн аты айтып тургандай, Байыш байке ушул апамаккат. Апаңызга болгон сүйүү, апаңызга болгон көйдөндө сактап жүргөн мээрим жана ошол көзү өтүп кеткенден кийин дагы ошол кишиге бир башкача бир сүйүү ойгонот деп айтышат экен да. Ошону да сизден сурагым келип атат. Ушу апакеңиздин бул дүйнөдөн өтүп кеткенине канча болду? Анан сиз бир жумадан бери сиз экөөбүз сүйлөшүп, ушул эфирди такташып, ошондой убакыт өтүп кетпеди. Ошол аралыгында мага жөнөткөн видеолордон улам апаңыздын ушул жашоодо бир өтө мээримдүү, бир урутунан күлкү кетпеген, канчалык жаны кыйналып турса да бир күлүп, жаркылдап жүргөн адам окшойт деген менимче бир ушундай ойго келдим да. Анан чындыгында жашоодо кандай адам? Апам жашоодо дагы мындай жүргөндө дагы аябай жакшы, жөнөкөй, мээримдүү апаларыбыз бири болчу. Апам эркектей болгон адам болчу да. Бизде эркекти өзү аял киши болсо дагы ушундай атанын ордуна ата болуп, ушундай эркектей эле тарбиялады. Баягы илгеркилер айтып коет го, үйдө аял, сыртта эркек дегендейчи. Ошол чын экен да, карап турсам. Анткени апам өзү жаш кезинен эле атаман эрте калып калган да. Атамдан 10 жаш кичүү болчу апам. Атам 39 жылкы болсо, апам 49 жылкы. Атам дагы баягы ооруга байланыштуу, ден соолугуна байланыштуу эрте эле 52 жашында бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Апам ушунда 42 экен. Ошол 42 жашында атаман эрте калып, анан 6 тууганбыз. Биз ошо 6 тууганын баарын чоңойтуп өзү окутуп, чокутуп дегендей көп мээни баягы көп түйшүк тарткан экен деп ойлоп калам да азыркы учурдачы. Эми биз жаш болчубуз, кичинекей балдар болчубуз. Эненин орду чындыгында эле аябай эле мындай баа жеткис экен, ачык эле айткандачы. Мисалы ата, эне деп бөлөбүз го, бирок мен көбүнчө эне дейм да. Эненин орду, эненин бала болгон мээрими таптакыр башка экен да. Ата эми көбүнчө баягы сыртта жумуштар менен жүргөн менен, эне көбүнчө үйдө дагы, сыртта дагы ар бир баланын кыялы, ар бир баланын орду дегендей 6 тууган болсок дагы 6 тең 6 башкача көрчү эле да. Бирөөсү ооруп калса ага жан күйүп, мына мынтиш керек, дарылаш керек. Анан бирөөсү кичине 6 тууган, бирөөсү кичине мындай кыйналып атса жашоодон, ошого көбүрөөк болушуп, ошого көбүрөөк жан тартып, буга жардам берип койсоңор болду, кичине берсеңер боло, карасаңар боло деп ушундай эне экен деп ойлоп калдым да. Кимде талант бар? Апаңызда? Апамда. Апам өзү бригадир, колхоздо иштеген да көп жыл бою, мугалим да болуп иштеген, балдар бакчасында заведующий болуп иштеген. Анан ыркеселер болуп калганда эле апам уюштурчу болчу экен да. Апам өзү ырдап, уюштуруп, программаны түзүп, мындай активист болгон экен да. Өзү да жакшы ырдачу апам, үйүндө да сонун болчу. Анан бизге, жана экөөбүзгө апабыз жактан өткөн болуш керек деп ойлойм. Атам андай деле көп ырдай бербейт эле, мындай серьезный, скромный киши болчу да. Бирилери бар эле, атамдын кантын бар деген. Ошол ырдай берчү. Апам ырчы, мындай көп тармактуу эле аял болгон да. Абдыраевка келип аяктан дагы экзамен тапшыртат. Ал жерден дагы өтүп кетем экзаменден. Анан апам калтыргысы келбей ыйлайт экен. Үй балам жалгыз кичинекей болот. Кантип мен мунсуз жашайм? Кайрылып кетип калсамбы деп ар кандай ой болуп. 3-чү класска көчүп атам да. Кичинекей балам да. 10 жашта экенмин. 3-чү класс домпок баламдай пончик бала болгон экенмин да. Сүйкүмдүү апамдын эң жаш баласы болгон экенмин, сүйкүмдүү. Эми бу баламда көп жетчилик курсак ачып калып кандай болот депчи. Анан эне да бар бир, анан кийин калтырып атып, анан ой келип кетиптир да, директорго кириптир. Мен Байыш жалгыз калтыра албайм. Мына иниси болот, Жаныш бир тууган. Ушуну текшерип көргүлөчү. Эгерде өтсө калтырам, өтпөсө алып кетем дептир кайра айылга. Макул анда мейли көрөчү десе Жаныш шустрый, аябай тентек ошондой эле өжөр болчу да.
кийгизем, 20 адам отурса чыга калып эле кана кайсырды билесиң десе, бир орусча ырдаптыр. Ырдап атып эле тегерени үйүптүр да мындыча. Анан ал комиссияга жагыптыр. Тегерени билебеген экен. Ай, мына байышка караганда мынуңар ушуну ушул окуш керек. Каникул учурлар болуп калат, кыйынчылык көп болгон. Апам өзү жагыз иштейт, колхозду иштейт, совхозду иштейт, айлыктары аз алуучу деп билесиз да. Анан кийин каникул учурунда бизди келип алып кетиш керек да. Келе албай калган учурлар да болуп, Жаныш экөөбүз жалгыз ушу Абдыраевда калып калган учурлар да болгон да. Мисалы 10 күндүк каникул болсо, элдин баары бала чагасын алып кетет да эми үйлөрүнө. Ар бир республикадан келет. Анан Жанышпай экөөбүз эле калып калабыз. Анткени шарт жок, апам келе албай калды. Акча жок, келип алып кетейин десе экөөбүз тең барып келгенге да акча кетет да. Албетте мен энеге ушундай Жаныш экөөбүздүн мээримибиз аябай эле мындай сагынуу көп болчу эле. Анткени каникулда бар үйгө барганда Жаныш экөөбүз кадимкидей апабызды талашып, кучактап, ортого алып жатчу элек. Апабызды кызган бирибиздечи Жанышты карап жатса, мен апам Жанышты карап, мени карап жатыңыз депчи экөөбүз алмак салмай эми эгиздей эле чоңойдук да. Жаныш баары кичинекей болгон үчүн Жанышты көбүрөөк жакшы көрчү эле. Сиз айтып атпайсызбы, мени карап жат деп. Энем экөөбүз талашчубуз дегенчи. Ошол көз ирмемдер кандай? Ошол көз ирмем деңсип. Ооба, албетте. Ошол апам өткөндөн кийин бир тойго бардым мен. Ошто той чыгып калды, биз эми тамадабыз го. Анан той бүттү дагы. Бизди багам деп тарттың канча убайым, атыңдан кагылайын, жадырап күлүп дайым. Азыр бишим келет. Эми баягы эненин орду баары башка экен да. Тойдон кийин көнүп калган эме да адат. Апам күтүп атат деген ой менен эле тирүүдөй сезип эле жолго чыктым үй жака. Анан жарым жолго жеткенде эстеп атпайм, үйдө апам жокко депчи. Ким күтөт деп. Дарбаза жабык, үйдө эч ким жок. Кайра ойлонуп кеттим дагы, анан Ошко кайра келдим дагы гостиницага. Келип кадимкидей сагынуу болот да. Үйгө барган жокмун, жарым жолдон эле кайра бурулдум. Жарым жолдон бурулуп гостиницага келип, аябай мындай булугуп калган экенмин да, эми. Гостиницада ишти жеп алып да аябай мындай булуккан чыгарып алдым да. Азыр ушул энем болгондо мен күтмөк экен. Отурмакмын сүйлөшүп деп. Баягы өткөндөн кийин көп нерсени эстейт экенсиң да. Азыр эми үйгө барсаң күткөн адам жок. Болот эми бир туугандарым бар. Бирок алардын орду башка, эненин орду башка. Ушул көп ойлонуп калам да, ушул апам акыркы жылдары 10 жыл катарынан гемодиализ алып калды. Ошол гемодиализ деген бул өтө жаман оору экен да. Ден соолугун баарын жеп, витаминин баарын жутуп жок кылып коет экен. Аягы апам өзү толук мындай здоровый аял болчу. Аябай кичинекей болуп арыктап кетти. Эжемдин кызы карап аткан. Батыраак жолго чыкпасаңыз болбойт дегенде жүрөгүм шу, эмне болду десем, түшүндүм да. Тайнем катуу ооруп калды деди эле. Баягы жерденчи мындай сөздү уккандан кийин шоковом состояние болуп калдым да. Аябай эмне кылып атканымды билбейм өзүм. Бепте паспортумду издеп атам, бирдеме издеп эле кийим кечем карабай эле самолетко сразу эле билет жаздырып учуп келдим да. Учуп келсем, гемодиализде катуу ооруп, уже өзүм билбей жатыптыр. Прям ошо больницага кирип бардым. Врачтан сурасам, мени карап, көзүмдү карап, сабыр кыласың деп койду. Дегенде эле түшүндүм да. Ушу акыркы күнү окшойт депчи. Ошого чейин, баягы доктор айтканга чейин бир
көзүң көргөнгө жетиштиңизби ошо? Жетиштим. Мен ошого да разы болдум да, жетишип калганымачы. Өзүбүз алып келдик да больницадан. Машина мен салып, анда тирүү болчу, сүйлөбөйт эле, бирок мындай солуп калганда, мындай айткандачы, гемодиализ солутуп адамды таптакыр жок кылып коюп турбайбы. Апа, мен келдим деп, мени акырынтып карады да жылмайып койду. Үйгө алып келгенден кийин апам 3 сааттан кийин үзүлүп калды да, 3 сааттан кийин. Анан тайжам айтты, колунун башына коюп, ошо ла иляха илlallah деп ошону айтып тур деди. Анан жүрөгүм ушул чыгып атат, апам улам карап коюп, кетпесе экен депчи. Мен де колумду коюп мынтип, эме болсом башынан ушундай бир муздак тер чыгып кетти да. Бир муздак менен чыгып кетет экен да жан, анан ошону түшүндүрүштү. Ошондо да аябай жаман болдум. Апам чын эле кеттиби, бул жашоодо жокпу депчи. Кыйкырып эле ошол эме мен бук да бар ыйлап. Эгерде сизге ушундай мүмкүнчүлүк болсо, колуңузга калем сап берип, бир барак берип, апаңызга кат жазыңыз. Ошол кат болсо, апаңызга мына ушул мүнөттөрдө тие турган болсо, каттын мазмуну кандай болуп эле, эмне деп жазат экенсиз ошол катка? Ошо мен ушундай эле кат жазмакмын. Апа, аман эсен тынч болуңуз, оорубаңыз. Биякта жалган жашоодо өтө кыйналып, 10 жыл гемодиализ алып өттүңүз. Ал жакка барганда эми ушунун баары жокко чыгып, жап-жаш сулуу ойдон өзүңүздү жакшы карап жүрүңүз деген эле сөздү жазмакмын катка. Биз жакшыбыз деп. Эми эртеби кечпеби Алланын буйругу дейм баары. Албетте ар бирибизге узак өмүр берсин. Эми ата-энең менен барганда деле өткөн адам менен жолугушасың да. Ошол бейиштин төрүндө ошо бейиште жолугушалы деп айтмакмын. Жолугушсак дагы. Рахмат, Байышбай, ошол убактыңызды бөлүп, эмне десек эми ошо ата-энебизди ошо көзү өтүп кеткенден кийин эскерүү дагы бул баланын эң мойнундагы чоң парзы, милдети. Куран менен катар эле ал адамдарды жакшы сапатын эскерип туруу дагы бизге балдарга коюлган милдет экен да. Ошону берин аткарып, ошо биздин келип эфирибизге маек куруп бердиңиз. Сизге ыраазычылык. Мындан аркы дагы ишиңизге ийгилик каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Аман болуңуз. Рахмат силерге дагы, дайыма ушундай иштериңер ийгиликтүү боло берсин. Ушундай энени даңктап, энени сыйлап барктап, ушул апага кат деген долбоорго чакырганга мен эч жакты карабай туруп келдим. Анткени долбооруңарды мен көрдүм. Чыныгы өтө маанилүү долбоорлордун бири экен. Ар бир инсан өзүнүн ата-энеси үчүн бар жокко даяр болуш керек деп ойлойм. Сиздерге дагы дайыма ушундай ийгиликтүү болсун. Ушул ата-энени эстетип, ата-энени бар экендей кылып, жомоктогудай мындай жакшы бир аруу тилек тартуулап, биздин кичине болсо да буубузду чыгарып, сагынуубузду чыгарып койгоңуздар. Рахмат силерге дагы. Аман болуңуздар. Сагынуу демекчи, биздин ошол көзү өтүп кетсе дагы ошо энеге болгон, баланын көкүрөгүндө жашаган, көйдөрүндө багып өстүрүп келе жаткан энеге болгон сүйүү, атага болгон ардакты унутпас үчүн ушул апама кат деген долбоор ар жума сайын көрсөтүүбүз берилип турат. Кайрадан биздин эфирден амандашканча саламат болуңуздар.